Азыр чогуу ачабыз. Жол жүрүп обратно кармайбыз. Ана, мына, достор, бул кыргый. Азыр биз биринчи очередь весин текшерип алабыз, достор, анткени буну дагы үйрөтүшкө аракет кылабыз бүт баарын, таранчыларды. Азыр биз биринчи келиши менен, азыр бул жапайы малдын дагы веси 148. Бутуна боону кантип байлайбыз деп өткөндө көбү сурады эле, достор. Эки кайыш аласыңар, учунан бирөөнү, бул жагырактан дагы бирөөнү. Ич жагын берки тешигинен өткөрөсүздөр, бул жагын наоборотунан кайра киргизебиз. Эми мына, достор, биз бутуна байлап койдук, сонун болуп жарашып калды. Таранчылардын ажалы деп коет да мунучу. Анан айылдын ичинде охота кылган дагы өтө удобный. Бүгүн кечки ушу менен алышам. Эми күч кубатты мага берсин же буга берсин.